Кайсы жигит, кайсы башы асканын учунда турса дагы, калыстыктан кайтпаган Эрмек досубуз бүгүн өзү айдап баратат. Сумо аягындагы кайсыл артында азыр кийинбек жигит, мына биринчи болсо, кайрадан эле 32-катар менен Сумая, 34-катары менен Ажара, андан кийин Бир эле киши алдыга чыгарып болду экен. Мен анткени көргөнүм Шерниязовду. Ал ушул чалык аракет кылды дагы, депутаттык жагына барып, башка жагына салып отуруп, акырында көкбөрү биринчи орунга алып келди. Аны баары билебиз. Көкбөрү болбой калган, көкбөрү менен кыргыз эли таанылган, казакты талкалашты, өзөгүн барлыгын, өзөгүнө, казагына аралашып барып жүргөн. Эми мен сага немеге айтарым, Исламга: Ислам, сен жакшы баштадың. Мына сен буга келгени сенин жумушуң алдыга жетип баратат. Сен жалгыз эмессиң, сенин командаң бар. Командаң менен мына жалаң Таластын элин эмес, Кыргызстандын баарын алдыга чыгара турган сенсиң. Мына ушундай курбан айт болобу, башка бир нерсенин баардыгын мына быйыл чыгардың. Бул мурундары жалаң эле оюндун баардыгы Чолпон Ата, Чолпон Ата болчу, Бишкек болчу. Мына сен ошону бияка көчүрүп келдиң. Мына биздин Талас элин алып келдиң. Баракелде, бир кол чабып коелу конактарды. Баардыгы, баардыгы. Кубокту тапшырып, алтын медалды мойнуна илип жана акчалай сыйлыкты чөнтөктө бир кампайтып, биринчи даражадагы диплом менен мына ушинтип азыр Текетор аргымагы Кулмурзаев Мигинди Медальди Омарга мингиз. үйүн көздөй узатабыз. Медальди Омарга ийгиз. Кубоктор. Эми сүрөткө түшөбүз. Жакшылап ошондо көрсөт. Аман болгула, үй бүлөң аман болсун, атыңар да аман болсун, дайыма жакшылыкта жүрүп жүрөлү. Амин, амин. Бата менен эрге көрөттү.